Кайсыл банк эле? Профи. Микрокредитный компания. Урматтуу туугандар, кыргыз элим, мынакей биздин чоңдордун жүзү Камчыбек Жолдошбаевдин банкы Небереси менен үйдөн чыгарып. Үч небереси менен карантин убагында жол көчөгө чыгарып атышат. Мына банктын чоңу бул киши. Өзүңүздү тааныштырып коюңузчу бери келип. Мен эч кандай банктын чоңу эмесмин. Мына ушул киши чыгарып атат, мына ушул киши чыгарып атат, анан бул киши чыгарып атат. Билебиз, сонун. Бүт азыр Фейсбукка чыгарам дагы. Жана уялчак депутаттын банк экен. Кудайдан коркпогондор, кудайдан жетсин да. Силер коркпосоңор, ушундай кыласыңарбы, э? 5 жылдан кийин келгенде Мына рахмат айтып. Бир особняк болсо экен, бир алгыдай өлөсүңөр го ошо банкта. Мына элдин канын ичкендер ушулар. Мынакей, мына охранасы да турат бул жерде. Качпагыла. Менин уруксатым Качпагыла. жок. Чындыктан Менин качпагыла. уруксатым жок. Чындыктан эмне урасыз, эмне урасыз? Сен эме жок, билдиңби? Эмне урасыз, эмне урасыз, э? Эмне, сен оруско урасың мени? Эмне, оруско урасың мени, э? Эже, урушпай, эже. Эмнеге оруско урасың мени?